Урматтуу кыргыз элим жана кыргыз элине кызмат кылып жаткан блогер, вайнер, актер, ырчы, тамада, деги эле чыгармачыл инсандар, келиңиздер, ушунусунда алданбайлычы. Эгер ушунусунда алдансак, анда дагы 5 жыл карызга белчебизден батабыз. Мына шайлоонун шайтан оюндары башталды. Акчага сатылбайлычы, акчанын кулу болбойлучу. Чет өлкөлөрдө мигрант болуп бир тууган боордошторубуз жүрөт. Жок дегенде ошолорду аяйлычы жана балдарыбыздын келечегин ойлойлучу. Ынтымактуу, биримдиктүү, бирдиктүү бололучу. Бир муштумдай түйүлгүлө, кыргыз элим. Азаматсың, эй! Кандай болду? Ой, сен артист турбайсыңбы? Молодец, сонун ойнодуң. Биякта туруп мен өзүм ишенип кетип атпаймынбы? Сен эми мындай кыл, иним. Кийинки съемкада дагы дал ушундай эле сүйлөп, анан биздин партиянын учун чыгарып кой, макулбу? Ошондо сөзсүз элдин баары биздин партияга калат. Давай, азаматсың, иним. Кийинки съемка сөзсүз болобу? Болот, болот, албетте болот, э? Байке, задаток берип коебузбу? Эмнеге? Эми сиздердин партия болбой калса, башка партия менен иштеше берейин дедим эле. Ай, ушинтесиңер да. Болот деп атпаймынбы? Ошо. Канча берейин эми? Ошо үчөөнү бере бериңиз. Ме. Сөзсүз кел, макулбу? Рахмат. Күтөм мен сени, давай. Азамат. Рахмат.